Жашыл ой жүгүртүү. Жашыл деген сөз экологиялык аң сезимдин символу болуп калды. Жашыл ой жүгүртүү деген биздин күнүмдүк жашоо турмушубузда айлана чөйрөгө зыян келтирбегенге кылган аракетибиз. Дагы кандай иш-аракеттерди кыла алабыз? Энергияны үнөмдөйбүз. Ыргытыла турган таштандынын, булгоолордун санын азайтабыз. Сууну жана башка жаратылыш ресурстарын азыраак колдонобуз. Машинаны аз айдайбыз. Ошондой эле жоголуп бараткан өсүмдүктөр менен жаныбарларды жана алардын айлана чөйрөсүн экологиялык билимдерди сактаган уюмдарга жардам беребиз. Адамдар жашыл үйлөрдү курушат. Андай үйлөр ресурстарды көп сарптабагандай курулат. Курулушка жашоо үчүн коопсуз болгон кайра иштетилген материалдар колдонулат. Европада энергия үнөмдөөчү максатта курулган үйлөргө өкмөт салыктарды азайтат. Жашыл үйлөрдө жасалган айрым нерселерди санап өтөлү. Силер да бул идеяларды досторуңар, туугандарыңар менен бөлүшө аласыңар. Душтагы суунун басымын жана унитаздын челегиндеги суунун көлөмүн азайтуу. Сууну аз колдонгон кир жуугуч машинаны колдонуу. Терезелерди чоң кылып, түштүктү каратып салуу, сыртын жылуулукту сакташ үчүн жылуулап коюу керек. Кышында жылуулукту сактоо, жайында салкын болушу үчүн үйдү жылуулоо. Сууну жана полду жылытуу үчүн күн панелдерин орнотуу. Ар түрдүү кайра иштетилген материалдарды пайдалануу. Мисалы, үйдүн чатырына черепица жабуу. Ландшафттык дизайнды иштеп чыгууда кошумча багууну, башкача айтканда сууну жер семирткичте талап кылбаган жергиликтүү өсүмдүктөрдү өстүрүү. Үй бүлөңөр жашыл болушу үчүн кандай жардам бере аласыңар? Силердин жашооңор жашыл болушу үчүн энергияны үнөмдөсө болот. Үйдөгү, короодогу буюмдардан көп нерселерди жасоого болот. Азыркы кезде көп адамдар газондун чөбүн чапкан машинаны колдонушат. Мындай техника көп энергияны сарптайт. Ошондуктан короодо, бакчада же чарбакта жөнөкөй курал-жарактарды колдонгон жакшы. Мисалы, чөптү орок менен орсо болот. Кара жумуш кылуу ден соолукка пайдалуу. Жашыл ой жүгүртүү булгабоо дегенди да түшүндүрөт. Эгер бөлмөдөгү жана бакчадагы өсүмдүктөрдө зыянкечтер пайда болсо, аларга самындуу сууну чачып, курттарды кубаласа болот. Самындуу суу химиялык пестициддер сыяктуу эле таасир тийгизет жана алар уулуу эмес. Үй жыйноого, биологиялык ажыроого дуушар боло турган буюмдарды алганга аракет кылуу керек. Алардын топуракка жана сууга зыяны жок. Эч качан жерге, дренаж каналдарга антифриз, машинанын майын же башка химикаттарды төкпөгүлө. Уулуу таштандыларды кайда төгүүгө болоорун билип, ата-энеңерге жана кошуналарга бул маалыматты тараткыла. Эски сырдын жана химикаттардын банкалары уулуу. Эгер бул уулуу таштандылар туура утилизация болсо, жашообуз коопсуз жана таза болуп, үйүңөр коопсуз жайга айланат. Энергия көп сарптаган газондор. АКШнын жаратылышты коргоо агенттигинин билдиргенине караганда, америкалыктар 10 миллион гектар жерге газон айдашкан.
Бул территориянын көлөмү Пенсильвания штатына барабар. Газондорду суугаруу үчүн тонналаган суулар кетет. Аларды отоолордон арылтуу үчүн химикаттарды жана химиялык жер семирткичтерди чачышат. Газон чөптөрүн жума сайын чаап туруш керек. Газондун чөбүн чабуучу техниканын баасы кымбат жана ага дайыма бензин куюп туруш керек. Алардан катуу үн чыгып иштейт. Канаттуулар, көпөлөктөр жана башка жаныбарлар үчүн зарыл болгон табигый чөйрөсү, башкача айтканда жергиликтүү өсүмдүктөр газонго алмаштырылууда. Газондордун ордуна жергиликтүү өсүмдүктөрдү же бадалдарды өстүрүү пайдалуу. Бадалдар канаттуулардын жана башка жаныбарлардын мекендеген жайы. Газонго суу көп кетпей, улам-улам чабылмак эмес. Бадалдар кооз болуп, абдан жакшы көрүнүшөт. Силер билесиңерби? Газон чапкан машиналар абаны булгашат. Чакан газондагы көп энергияны коротот. Кичине газонду чапканда аба автомобилден чыккан газдан да көбүрөөк булганат. Экологиялык топторду түзүп, жашылдардын катарына кошулгула. Силердин шаарда же райондо жаратылышты коргоо боюнча активдүү топтор же уюмдар иш жүргүзүшү мүмкүн. Силер жана силердин үй бүлөңөр алардын иштерине кошулса болот. Мындай уюмдар жөнүндө интернеттен таап, эмне иш жүргүзөрүн билип, аларга кандай жардам берүүнүн жолдорун ойлонгула. Кээ бир уюмдар жаратылышты толук сактоого умтулушат. Айрымдары белгилүү бир жаныбарларды же канаттууларды гана коргоо чараларын көрүшөт. Кээ бирлери бүткүл чөйрөнү коргоого алса, айрымдары шалбааларды же токойлорду, чөлдөрдү же океандарды коргошот. Айрым уюмдар жаратылышты коргоо тармагындагы мыйзамдарга түзөтүү иштерин жүргүзүшөт. Төмөндө АКШда жаратылышты коргоо боюнча эл аралык деңгээлде активдүү иш жүргүзгөн уюмдар тизмеленди. Бул шилтемелер аркылуу алардын веб баракчаларына кирип, көбүрөөк маалымат алууга болот. Клуб Sierra, The Sierra Club жаратылыш парктарын жана жапайы жаратылышты коргоо боюнча иш жүргүзөт. Электрондук дареги www.sierraclub.org. Жапайы жаратылыш фонду World Wildlife Fund жаратылышты коргоо боюнча иш жүргүзөт. Электрондук дареги www.worldwildlife.org. Бүткүл дүйнө жүзү боюнча тропикалык жамгырлуу токойлорду коргоо менен Rainforest Alliance уюму алектенет. The Rainforest Alliance. Электрондук дареги www.rainforest-alliance.org. Жаратылышты коргоо фонду өсүмдүктөрдү жана жаныбарларды алардын жашоо чөйрөсү менен бирге коргоого алат. www.nature.org. Жапайы жаратылыштын улуттук федерациясы жаратылышты жана жапайы жаныбарларды коргоо боюнча иш жүргүзөт. Электрондук дареги www.nwf.org. Greenpeace АКШ жерди жана жер жүзүндөгү жашоону коргоо боюнча иш жүргүзөт. Электрондук дареги www.greenpeaceusa.org. Жасап көргүлө. Өзүңөрдүн жашыл үйүңөрдүн моделин түзгүлө. Чоң кагаз алгылада идеалдуу үйдүн сүрөтүн тарткыла. Эшикке жел тегирменди, чатырга күн менен жылыткан панелди кошкула.
Жергиликтүү бак дарактар же силердин климатка ылайыкташып өскөн бакчаны, жашылчалар өскөн чарбакты тарткыла. Айлана чөйрөнү тарткыла. Силердин үйүңөр дөбөдө же дарыяга жакын жайгашышы мүмкүн. Бөлмөлөрдү ичинен тартып көрсөткүлө. Бөлмөнүн терезелери чоң, алар түштүктү карап турат. Терезеде жашыл өсүмдүктөр, макулатура үчүн коробкалар турат. Башка дизайнды да ойлоп тапсаңар болот. Бардыгы силердин фантазияга жараша болот. Өзүңдүн жашыл тобуңду түз. Силер досторуңар менен бирге өзүңөрдүн жашыл тобуңарды түзсөңөр болот. Биринчи жолугушууда төмөндөгү маанилүү маселелерди ойлонушуңар керек. Эмне иш жүргүзө аласыңар? Силер жаратылышты коргоого жардам бергиңер келеби? Же башка адамдарды жашыл ой жүгүртүүгө үйрөткүңөр келеби? Жаратылышты толук коргоого аласыңарбы же бир жаныбардын түрүн коргоого алууну каалайсыңарбы? Бул маселелерди талкуулап чечкенден кийин өзүңөрдүн вазифаңарды аныктагыла. Андан кийин тобуңарга ат коюп, силердин топ эмне иштерди жүргүзө тургандыгын, өз вазифаңарды чагылдыргыла. Силер иш жүргүзүүгө канча убакыт жумшай турганыңарды аныктагыла. Жумасына 1 саатпы, 2би? Силер түрдүү акцияларга катышууга канча убакыт бөлө аласыңар? Топтун ар бир мүчөсүнүн өз милдеттери болушу керек. Топтун мүчөлөрүнүн кандай жөндөмдүүлүктөрү бар экендигин ойлогула. Кимдир бирөө сүрөт тарта алар. Балким компьютерди жакшы өздөштүргөн бирөө веб баракча ача алат. Кимдир бирөө телефон чалып, жазып интернетти изилдей алар. Кайсы жерде чогула аласыңар? Бириңердин үйүңөрдө же сабактан кийин мектептен бош класс сураш керекпи? Же мектепте чоң танаписте чогула аласыңарбы? Кеңеш айтып, жардам берген чоң кишилер да керек болот. Ар бир жолугушуунун акырында кийинки жолугушууда эмне кыла турганыңарды пландагыла. Эмне иш кылына тургандыгы жөнүндө план менен топтун ар бир мүчөсү тааныш боло алат. Топтун ар бир мүчөсү өз оюн айтып, элдин оюн укканы жакшы. Булардын бардыгы силердин жашыл топтун ишин туура уюштурууга жардам берет. Кимдир бирөө жолугушууга катыша албай калса, анча капа болбосун. Жолугушууда эмне болгонун ага түшүндүрүп айтып берсеңер болот. Тобуңарга дагы кимди чакырсаңар болот? Досторуңар деле кошосуңарбы? Өзүңөр чечкиле. Эгер топтогу мүчөлөр көп болушун кааласаңар, мектепке кулактандыруу жазып, илип коюу керек. Мындай жол менен жаңы досторду көбүрөөк таба аласыңар. Экологиялык акцияларды өткөрүү же плакаттарды чыгаруу үчүн каражат чогултуу керекпи? Төмөндө керектүү өлчөмдө акча топтоонун бир нече жолу кеңештер айтылат. Өз колуңар менен түрдүү буюмдарды жасагыла. Жарманке өткөрүп, аларды саткыла. Түшкөн акча эмнеге жумшалаарын плакатка жазгыла. Жаныбарлардын, курт-кумурскалардын, бактардын, тоолордун формасында печенье бышыргыла. Плакатка аларды сатканда түшкөн акча эмнеге жумшалаарын жазып койгула. Жергиликтүү өкмөттүн өкүлдөрүн экологиялык акцияга чакырып, колдоо көрсөтүүсүн өтүнгүлө. Бирок алдын ала мектептин мүдүрү менен кеңешкиле. Экологиялык уюмдарды тапкыла. Алар эмне иш жүргүзөрүн билгиле. Алардын көздөгөн максаты силердин топтун максатын түптөөгө жардамы тиеби? Иликтегиле. Дагы бир пайдалуу кеңеш бардык жүргүзгөн ишти көңүлдөнүп жасагыла. Бактарды тигүү. Бак тигүү көңүлдүү жана айлана чөйрө үчүн пайдалуу. Бардык бак дарактар кычкылтекти бөлүп чыгарышып, көмүр кычкыл газын сиңирип алышат.
Бактар тамырлары менен топуракты бекем кармап турушат. Бактар көлөкө кылышат. Көптөгөн жан жаныбарлар мекендеген үй боло алат. Бактарактар абанын температурасын салкындатышат. Ызы чуу добуштар менен булганууну азайтышат. Шамалды тосушат. Бак-дарактар силердин аймакка абдан пайдалуу. Бак-дарактар кооз жана кызыктуу жандуу өсүмдүктөр. Алар жер жүзүндөгү организмдердин бардыгынан мурун пайда болгон. Ар бир бак жылына 100 килограмм кычкылтек бөлүп чыгарат. 40 сотук жерде өскөн бак 18 адамга бир жыл жеткенде кычкылтек бөлүп чыгарат. Жер жүзүндөгү эң бийик бактар Калифорнияда өскөн секвоялар. Алардын бийиктиги 84 метр. Кычкылтекти бөлүп чыгаруучу чоң булактар. Бак тиккен адам. Силер Джонни Эпплсид деген адам жөнүндө уктуңар беле? Кыргызчага которгондо алманын уругу деп которулат. Бул чыныгы адамбы? Ооба, анын аты Джон Чапман болгон. Ал Американын Массачусетс штатында 1700-жылдары жашаган. Жапайы жаратылышты изилдеп жүрүп, өзүнө ушул атты ойлоп тапкан. Көбүнчө жылаңайлак жүргөн. Кайда барса алма тиккен. Алманы жөн эле тиккен эмес. Жаратылыштан ыңгайлуу жерди таап, ал жерди бадалдардан тазалап, алманын уругун тигип, жаныбарлардан коргоо үчүн тосуп койгон. Анын айрым бакчасы көп территорияны ээлеген. Америкага көчүп келген дыйкан фермерлер өсүп, мөмө байлап калган алмаларга абдан сүйүнүшкөн. Нью-Йорк штатынын батыш жагындагы көптөгөн бакчалар, Пенсильваниядагы, Огайо, Мичиган, Индиана жана Иллинойс штаттарындагы бакчалар Джон Чапман тиккен алманын уруктарынан тараган. Ал жаратылышты изилдеп жүргөн маалында миллиондогон уруктарды тиккен. Жасап көргүлө. Бак тиккиле. Бакчага өздөрү чыгып калган майда көчөттөрдү кайра отургузгула. Анткени алар чоң бактардын көлөкөсүндө өспөй калат же чөп менен кошо чабылып калышы мүмкүн. Аларды үйгө жакын жерге же бакчадагы бош жерге тиккиле. Кагаз стаканга топурак салып, ага кичинекей бактын көчөтүн тигип, терезеге койгула. Тамырлары топуракка толук киргенин байкагыла. Суу куйгула. Бакты кайра жерге тиккенге чейин терезенин күн тийген жеринде бага тургула. Көчөттөрдү тандоо. Адегенде тигиле турган көчөттөрдү тандагыла. Жакшы көчөттөрдү кайдан алууга болоорун билип, таап берүүсүн ата-энеңерден өтүнгүлө. Көчөттөрдү жазында топурак муздак кезде тиккен жакшы. Бак жай бою өсүп, тамыр жайганга убакыт болот. Силер көптөгөн майда көчөттөрдү отургузсаңар болот. Бактын эң кичине көчөтүнүн көлөмү чыпалактай болсо деле жарайт. Аларды адегенде кагаз стаканга салып, 1-2 жума терезенин үстүнө коюп баккыла. Эгер көп бак тиге турган болсоңор, көчөт кылып тиккиле. Анткени көчөттөрдүн бардыгы эле тамыр алып өсө бербейт. Ошондуктан көбүрөөк көчөт отургузгула. Чоң бактардын өсүшүнө мүмкүнчүлүк көп, бирок алар кымбатыраак болушу мүмкүн. Кээ бир бактардын түрлөрүн өстүрүүгө оңой, айрымдары кыйынчылык менен өсүшөт. Түбөлүк жашыл болгон карагайга окшогон бактардын көчөттөрү тез тамыр алып өсөт. Көчөттөрдү сатып алардан мурда силер жашаган аймакка кайсы бактар жакшы өсөрүн билүү пайдалуу. Бак тегүүнү баштайбыз.
Бактыгерден мурун ылайыктуу жерди тандагыла. Бактар абдан бийик болуп же капталдарына бутактанып жайылып өсүшү мүмкүн. Тегеректеги бактар кандай болуп өскөнүн байкагыла. Канчалык бийиктикте өсүшүптүр? Күн жакшы тийиши үчүн бактардын ортосундагы аралык 3 метрден кем эмес болушу керек. Бак тиге турган чуңкурду кең жана терең кылып казгыла. Бактын тамырлары кенен баткандай болсун. Майда тамырлары жакшы өсүшү үчүн чуңкурдун айланасын жумшарткыла. Чуңкурдун түбүнө бир аз суу куйгула. Бакты тамырларын ылдый каратып чуңкурга салгыла жана өзүңөр казган топурак менен көмгүлө. Топуракка компост кошуп, жерди семиртсеңер болот. Жакшылап суу куйгула. Эгерде жамгыр жаабаса, бак жакшы өсүшү үчүн улам-улам суу куюп тургула. Өз багыңарды тез-тез карап тургула. Бактын көлөкөсүндө кимдир бирөөлөр олтуруп эс алганын элестетсеңер, сонун сезимдер жаралат. Силер жер үчүн пайдалуу иш жасадыңар. Жасап көргүлө. Жашылдандыруу боюнча топ түзгүлө. Топтун мүчөлөрүнө 10 бактын көчөтүн таратабыз. Көчөттөрдү мектепке, бакчага же ыңгайлуу бир жерге тиксе болот. Бактыгердин алдында мектептин мүдүрү же кошуналар менен кеңешүү керек. Топтогу 10 адам 10 бак тиксе, анда силер планетанын жашыл катмарына дагы 100 бакты кошкон болосуңар. Жашыл саякат, жөө же велосипед менен сейилдөө. Он 4 000 чакырым жол жүргөн автомобилден чыккан көмүр кычкыл газын жутуш үчүн 40 сотук жерде өскөн бак көмүр кычкыл газын жыл бою араң сорубаларын окумуштуулар эсептеп чыгышкан. Силердин машинаңардан чыккан көмүр кычкыл газын жутуш үчүн үй-бүлөңөр канча бак өстүрүшү керек? Жылына машинаңар канча чакырым жол жүрөрүн ата-энеңерден сурап билгиле. Эгер алар билишпесе, машинадагы маалыматтарды жазып алгыла да, ал күндү белгилеп койгула. Бир жумадан кийин машина канча километр жүргөнүн билип алсаңар болот. Бул цифраны жыл ичиндеги 52 жумага көбөйткүлө. АКШда ар бир машина 20 000 чакырым жол жүрөт. Бардык көмүр кычкыл газын сиңирип алуу үчүн жолдун боюнда абдан көп бак тарак өстүрүлүшү керек. Силердин машинаңар канча жол жүрөт? Көмүр кычкыл газын жутуу үчүн канча бак керек болоорун билгенден кийин машина менен аз жүрүү зарыл экендигин түшүндүңөр деген ойдобуз. Бул бензинге кеткен акчаны да үнөмдөйт. Үйдөн анча алыс болбосо жөө басып барууга болот. Жөө басуу ден соолукка абдан пайдалуу. Велосипед менен сейилдөөнүн да пайдасы зор. Бул дагы бензинге кеткен акчаны үнөмдөйт. Жөө басканга караганда тезирээк жетсе болот. Дайыма коопсуздук чараларын эсиңерге алгыла. Велосипед менен жүргөндө башыңарга шлем кийгиле. Досторуңар менен бирге велосипед тебүү көңүлдүү. Бирге жетүү. Бара турган жериңер жөө барганга алыс болсо, коомдук унаа менен ал жерге жетүүгө болот. Эгер силердин шаарда
автобустар же троллейбустар жүрсө, алардын маршрутун жана ырааттамасын билгиле. Силерге ыңгайлуу болушу мүмкүн. Адегенде ата-энеңер менен бирге бул маршрут менен барып көрүү керек. Андан кийин досторуңар менен бул маршрутта жүрсөңөр болот. Коомдук унаа менен жүрүү ыңгайлуураак, анткени азыр шаарда жеке унаа токтотуучу жерлер абдан аз, автомобилдер абдан көп. Машинаны аз айдоо үчүн улам кайра барып жүрбөй, жолдо баратып бир нече жумушту бүтүрө кеткен оң. Кыла турган иштерди тизмелеп алуу зарыл. Азык-түлүктү үйгө баратканда ала кеткен оң. Бир жол жүрүү менен бир нече жумушту бүтүрүүгө болот. Бир машина менен бир нече досторуңар менен барууну сүйлөшүп алсаңар да туура. Бирок машинаны күттүрүп койбой эрте чыгуу керек. Иштеп жаткан мотор бензинди коротуп, абага зыяндуу газдар бөлүнүп чыгаарында эсиңерден чыгарбагыла. Сууну сактагыла. Планетадагы суунун көлөмү ошол бойдон сакталышы үчүн убакыттын өтүшү менен таза суунун көлөмү күн сайын азаюуда. Фабрикалардан, айыл чарба талааларынан, мунайды кайра иштетүүчү заводдордон, булганыч көчөлөрдөн жана жолдордон чыккан таштандылар менен суу булганууда. Кир агындылар көлдөргө жана дарыяларга, жер астындагы суу катмарларына агып киргени абдан жаман. Ал жерде суунун эң таза запастары жайгашкан. Алар дүйнө жүзүндөгү адамдар иче турган таза суунун булактары. Акыркы 100 жылда АКШнын түштүк батышындагы кургак жерлерде айыл чарбачылыгын жүргүзүү жана гольф ойноо үчүн жашыл чөптөрдү өстүрүүгө ирригацияны колдоно башташты. Жердин астынан суугат иштери үчүн суу көп алына баштады. Окумуштуулар муну суу катмарын иштеп чыгуу деп аташат. Жер астындагы суу катмары суу топтоо жөндөмдүүлүгүн жоготкондо суунун деңгээли төмөндөй берип, жер астындагы акыркы суу катмары жоголгончо азая берет. Бул кургак аймактардагы олуттуу проблема. Жер жүзүндө адамдардын санынын өсүшү менен сууга талап көбөйөт. Эмне кылуу керек? Үйдөгү же коомчулуктагы сууну үнөмдөөнүн 10 жолу. Душтун, унитаз челектеринин, кир жууган машинанын суусунун басымын азайткыла. Суу аккан түтүктөрдү, крандарды оңдогула. Тишиңерди жууп жатканда сууну өчүргүлө. Кир жууган же идиш жууган машинанын ичин толтуруп, анан колдонгула. Машина жарымына чейин толсо деле жууш үчүн толук машина сыяктуу эле суу кетирет. Иче турган сууну агызып муздатпай, муздаткычка коюп муздаткыла. Бакчага сууну көп талап кылбаган бак-дарактарды тигүү керек. Жергиликтүү өсүмдүктөр менен бактарды отургузгула. Алар суугарууну көп талап кылышпайт. Таштар менен кооздоого да болот. Кургакчылыкка туруктуу өсүмдүктөрдүн түрлөрүн тандагыла.
Бакчаны суугаруу үчүн жаандын суусун чогулткула. Ваннага суу көп кетет. Душка жуунсаңар, суу азыраак коройт. Силер билесиңерби? Таза суунун коромжу болушу. Дааратканаларда сууну агызган сайын 10 литр суу кетет. Суу куюлган идиштин көлөмү аз болгон дааратканалар сууну жакшы үнөмдөшөт. Күн сайын канча литр таза сууну агызып жатканыңарды эсептегиле. Эми чыккан санды үйдө канча киши жашаса ошончо кишиге көбөйткүлө. Жер жүзүндө жашаган миллиарддаган адамдар таза сууларды дааратканаларда агзаарын элестетип көргүлө. Сараң чөптөр. АКШнын жаратылышты коргоо агенттигинин эсеби боюнча, аянты узун туурасы 30 метр болгон газон өстүргөн ар бир америкалык чөптү жашыл бойдон сактоо үчүн жылына 45 000 литрден ашык сууну пайдаланат. Американын газондорунда тулаң чөп көп өстүрүлөт. Бул чөп жумшак, калың жана жашыл. Бул чөптү өстүрүүнүн жалгыз проблемасы ага жылына 80-100 сантиметр жаан-чачын зарыл. Бул аймакта жаан-чачындын көлөмү болгону 30-35 сантиметрди түзөт. Демек, газонду сугаруу үчүн иче турган суунун чоң запастары сарпталып жатат дегенди түшүндүрөт. Чөп жашыл болушу үчүн кылынган аракеттер ушул. Кандай гана ысырапкорчулук. Адамдар жерге зыяндуу жер семирткичтерди да пайдаланышат. Жыл сайын АКШда газондорго 30 000 тоннадан ашык химикаттарды чачышат. Бул дыйкандар чачкан химикаттардан алда канча көп. Адамдар газондорго жергиликтүү чөптөрдүн, гүлдөрдүн сортторун өстүрүшсө жакшы болмок. Канаттууларды, көпөлөктөрдү өзүнө тарткан гүл багы же бакча болуп калмак. Парктарды жана суу жээктерин булгабагыла. Адамдар дайыма таштандылар менен жер сууну булгашат. Анткени таштанды челектерге таштанды салуудан эригишет. Эгер бардыгыбыз ушинтип булгай берсек, жаратылышка чоң зыян келтиребиз. Эгер биз суунун жээктерин жана деңиздерди булгасак, анда таштандылар деңиз жашоосунун акыбалына начар таасирин тийгизет. Шамал кагазды жана полиэтилен баштыктарды учуруп кетип, алар парктардагы бактардын бутактарына, жашыл тосмолорго самсаалап илинип калганы абдан жаман көрүнөт. Таштандыларды жыйнап жатып, биз айлананы тартипке эле келтирбестен, үй жана жапайы жаныбарларды сактап калабыз. Анткени жаныбарлар пакеттер менен кагаздарды жеп жабыркашы мүмкүн. Дайыма айлана чөйрөлөрдү тазалоо иштерин жүргүзгөн экологиялык акцияларга катышуу менен тазалоонун маанилүү экендигин түшүнө аласыңар. Жаратылышты тазалоо аркылуу жан дүйнөгө жагымдуу сезим жаралат. Биздин планетаны тазалоого салым кошконуңарга ыраазы болосуңар. Жасап көргүлө. Таштандыдан арылуу.
Таштандыны эңкейбестен жана колду булгабастан жыйноого болот. Ал үчүн жыгачтан атайын таяк жасап алыш керек. Жыгач таякты, кургак бутакты же эски буюмдардын кармагычын алсаңар да болот. Чоң кишилерден таяктын учуна мыкты уруп берүүсүн өтүнгүлө. Мына силерде таштандыларды чогултуучу таяк бар. Эми тегеректеги таштандыларды чогулткула. Эч качан булгабаганга убада бергиле. Кырдаалды начарлатпагыла, эч качан булгабагыла. Тиш чукугучту таштабагыла. Таштанды ыргытпаганды көнүмүшкө айланткыла. Качандыр бир кезде таштанды ыргытып булгаганыңарга уялып, таң калуу сезими пайда болот. Башка адамдардын бүчөк жана оролгон кагаздарды ыргытканын байкай баштайсыңар. Кимдир бирөөнүн таштандыны жерге ыргытканы силердин жиниңерге тиет. Эгер силер паркка же суу жээктерине барууну пландасаңар, жаныңарга таштанды салуу үчүн мүшөк ала жүргүлө. Силер кеткенден кийин бир дакыпын жерде калбагандай тазалап кеткиле. Бутуңардын издеринен башка эч нерсе калбашы керек. Таштандыны таштанды үчүн бөлүнгөн жерге койгула. Кайра иштетиле турган таштандыларды кайра иштетүүгө өткөргүлө. Досторуңар менен жаратылышта чогуу эс алуу менен бирге айлана чөйрөнү тазалоо кандай сонун? Эмне кылуу керек? Таштандыны тазалоо. Ата-энеңердин машинасына таштанды жыйноо үчүн баштык же мээлей салып коюу керек. Силер жашаган аймакта же досторуңар менен тоого чыкканда таштанды жыйноону уюштургула. Ар бир жолу тазалай турган аймактарды кезектештирип, өзгөртүп тургула. Үй бүлөңөр, классыңар же тооңар менен бирге жолдун жээктерин тазалоо үчүн бөлүп алсаңар болот. Ушул жерлерди улам жыйнап тургула. Табиятка же суу жээктерине эс алууга чыкканда өзүңөрдүн артыңарды жана айланаңарды жыйнап кеткиле. Бул үчүн атайын баштыктарды ала кеткенди унутпагыла. Айлана чөйрөнү тазалаганга убакыт бөлүү керек. Ал тегерегибиздин таза болушун камсыз кылат. Жасап көргүлө. Жүрүшкө чыкканда таштандыны чогулткула. Бир нече досторуңарды чогултуп, силер жашаган аймактын картасын карагыла. Кайсы жерге жүрүшкө чыгууга болоорун пландагыла. Биринчи жүрүшүңөрдө 1 километр аралыкка чейин барууну пландагыла. Канчалык аралыкты жүрүп аларыңарды билесиңер. Ар бириңер аба ырайына ылайык кийим, ыңгайлуу бут кийим кийдиңерби? Ар бир адам таштанды салганга баштык жана мээлей алганды унутпасын. Жүрүштө тандалган маршрут менен жүргүлө жана таштандыны тазалоонун кезегин түзгүлө. Бир адам кайра иштетүүгө кете турган таштанды салган мүшөктү, мисалы, бөтөлкө салынган мүшөктү көтөрүп алса болот. Жер күнүн майрамдагыла. Бир 1970 жылдын 22 апрелинде АКШда биринчи жолу жер күнүн белгилешкен. 20 миллиондон ашуун адам ар түрдүү акцияларга, парадтарга, экологиялык аңгемелешүүлөргө, ырдоого катышкан. Бул экологиялык кыймылдын башталышы болгон.
адамдар жаратылышка таасир тийгизишерин түшүнүшкөн. Экинчи жолу жер күнүн 20 жылдан кийин өткөрүшкөн. Майрамдоого дүйнө жүзү боюнча 100 миллиондон ашык адам катышкан. Азыркы мезгилде адамдар жер күнүн жыл сайын 22 апрелде белгилешет. Ушул жылы жер күнүн өткөргүлө. Бул китептеги оюндарды жана тажрыйбаларды пайдалансаңар болот. Мурда колдонулган кагаздардан дилдирек жасагыла. Курттар жашаган чөйрөгө жерге окшош пудинг жасагыла. Жергиликтүү жашылчалардан тамак аш жасап ала келсеңер болот. Майрамдын бардык катышуучуларына стаканга олтургузулган көчөттөрдү тараткыла. Ар ким өз каалоолорунда отургузганы жакшы. Көрдүңөрбү, жерди сактоо көңүлдүү майрам. Жер күнү ар дайым майрамдалышы керек. Жер күнүн биз жыл сайын майрамдашыбыз керек. Бул күнү ар бирибиз жерди коргоого кам көрүшүбүз зарыл. Күнүгө жер күнүн белгилесек кандай болмок? Мектепте жер күнүн күнүгө белгилейли деген клубду ачсаңар болот. Анда бул аракетиңер күнүгө тиш жууган сыяктуу эле жерге кам көрүү күнүмдүк көнүмүш адатка айланат.